Мынакей, достор, жол жээгиндеги арзан автоунааларды көрсөткөнгө аракет кылабыз. Honda Avancier дейт экен. Толук маалыматты бул жерден алсаңыздар болот, 556 56 09 номерлерине. Ушундай көрүнүштө эле Audi A6 автоунаасы турат. Толук маалымат бул жерден алсаңыздар болот. Андан кийинки автоунаа Passat B3 окшойт. Бул жерде номерлерге байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Андан кийинки автоунаа Mercedes 160 А дейт, 4500 доллар, 360 миң сом экен, туугандар. Байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Андан кийинки автоунаа BMW E39 рестайлинг, 4700 доллар, обмен бар экен, туугандар, көрүңүздөр. Так, андан кийинки автоунаа Nissan X-Trail. Так, дал ушундай көрүнүштө. Толук маалыматты бул жерден алсаңыздар болот. Мынакей, достор, ички салон. Байланышабыз, туугандар. Андан кийинки автоунаа Honda Stream автоунаасы. Так, 2002 жылкы, объем 2, 330 миң сом, туугандар. Номерин ошол жерден стоп кылып, паузага коюп, чалсаңыздар болот. Андан кийинки автоунаа Hyundai бирдемке экен, толук маалымат жок. Бул жерде номерлерге чалып, байланышып алсаңыздар болот. Болгону 150 миң сом экен. Кайрылабыз, туугандар. Андан кийинки семерка автоунаасы ВАЗ 2107, 2007 жылкы экен. Толук маалыматты бул жерде номерлерге байланышып алсаңыздар болот. 5 ступка, 1.6 объемдо. Андан кийинки автоунаа, урматтуу туугандар, дал ушул автоунаа. Кыргыз бала. Дал ушул жерден көрөсүздөр. Vista 1993 жылкы, автомат, 2 230 миң доллар. 230 миң сом экен. 700 703 19 08 81 номер экен. Көрдүңүздөр, туугандар. Кийинки автоунаа ВАЗ 2106 автоунаасы. Так, туугандар, арзан автоунаа экен. Болгону 100 миң сом. Дагы сүйлөшсөңүздөр, бир аз түшүп берет болсо керек. 1988 жылкы, 1.3 объемдогу 2106. Кийинки автоунаа Audi Старушка 100, кызыл түстө. Толук маалыматты бул жердеги номерлерден алсаңыздар болот. 380 миң сом. Так. Кийинки автоунаа Honda Fit автоунаасы, туугандар. Дал ушул Honda Fit. Толук маалыматты алуу үчүн бул жерде номерлерге байланышыңыздар. 2004, объем 1.3, автомат экен. 706 57 57 27 номерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Так, туугандар, Honda Accord. Состояние жакшы, алып минсе болот. 400 миң сом, 1999 жылкы, объем 2 Accord. Так. Ички салон. Аркаңкы көрүнүшү. Мынакей, туугандар. Баары сонун. Кийинки автоунаа GV Matiz автоунаасы. Matiz 1 же 2 билбейм. Так, ушул жерде номерлерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ички салон. Көрдүңүздөр, туугандар. Андан кийинки автоунаа. Сиздер сурап жаткан Audi 100 экен бул. Audi 100 договор менен, газ да бар экен, туугандар. 505 81 86 88 номерине байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Ички көрүнүшү, туугандар. Потолок таза. Баардык жагы таза. Жакшы каралган машина экен. Аркаңкы көрүнүшүн көрсөтө кетейин. Ушундай көрүнүштө. Байланышабыз, туугандар. Андан кийинки автоунаа. Так. Гольф 3 экен. Так. 1.8 моно механика, 1993 жылкы, 200 миң сом, туугандар. Байланыш номерлери 788 89 00, 507 79 09 01 номерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ички көрүнүшү көрдүңүздөр, туугандар. Аркасынан дал ушундай көрүнөт. Үстүңкү көрүнүш. Машина чынында таза экен. Андан кийинки автоунаа Audi. Кандай машина экенин билбедим, бул Audi. Салон. Аркасынан көрүнүшү. Багажник. Автотюнинг. Так, бул жактан көрүнүшү. Толук маалымат алуу үчүн бул жердеги номерлер менен байланышып алыңыздар. 260 миң сом. Так, Honda Odyssey автоунаасы, туугандар. Бул жердеги номерлерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Жылы 98. Каптал көрүнүшү. Көрдүңүздөр, туугандар. Аябай жакшы машиналардын бири. Ушул жерден маалымат алсаңыздар болот. Кийинки автоунаа Golf 3 моно, 1995 жылкы. Так, 240 миң сом. Расход 78 дейт. Ички салон. Ушул номерлерге байланышып, маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Андан кийинки автоунаа Тево Матиз автоунаасы. Так. Матиз 1. 2000 жылкы экен. Так, 180 миң сом сурап атат экен. 755 15 38 00 номери. Так, ушул номерге кайрылып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ички салон. Аркаңкы көрүнүшү. Андан кийинки автоунаа дагы деле Матиз 1. Жок, Матиз 2. Корея экен. Толук маалыматты бул жерден алсаңыздар болот. 2003 жылкы, 260 миң сом, туугандар. Ушундай көрүнүштө. Андан кийинки автоунаа Audi C4 универсал болсо керек. Так, Audi 100 универсал экен. Так, 266 миң сом. 265 миң сом сурап атат экен. Алда номерлерге байланышсаңыздар болот. Номерин айтып коеюн, ручка менен жазып тур. 707 28 61 41 номерлерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ички салон. Көрдүңүздөр, туугандар. Кийинки автоунаа, туугандар, Шкода Октавия автоунаасы. Аппак, белый жемчуг десек деле болот. Пробег 266 миң, 12 500 доллар сурап атат экен. Өзүңүздөр билгендей, Россияда аябай хит унаа. Так, сол капталдан көрүнүшү. Мынакей, туугандар. Байланышыңыздар. 772 25 02 85 номерине байланышыңыздар, туугандар. Андан кийинки Nissan Primera автоунаасы. Так, 280 миң сом сурап атыптыр. Так, 2004 жылкы, 708 33 55 98 номерине байланышып, маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Ички салон. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Азыр электро көтөргүчтө терезелер. Баарысы жакшыдай эле. Салон таптаза. Алсаңыздар болот. Алда номерлерге байланышып, толук маалымат алыңыздар, туугандар. Универсал экен. Стройкада жүрмүз. Аркы көрүнүш. Андан кийинки машина Nissan Almera автоунаасы. Так. Ички салон. Алуу үчүн азыр номер айтабыз, ошол номерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Nissan Almera автоунаасы. Механика, 2002 жылкы, бензин экен, 210 000 сом суралган экен. Кийинки автоунаа, туугандар, Audi автоунаасы экен. Так, срочно сатылат, 280 миң кеми бар. 706 12 73 87 номерлерине же алдыңкы номерлерге байланышып, толук маалымат сурасаңыздар болот. Болушунча эле түшүп бергенге аракет кылат экен, туугандар. Байланышыңыздар. Аябай сонун колпактар менен кийгизилген. Так. Аркаңкы көрүнүш. Audi 100 автоунаасы экен. Кандай автоунаа деп атат элем? Так, ушуну менен, туугандар, бүгүнкү каналды жыйынтыктайбыз. Кийинки жумада көрүшкөнчө сап саламатта туруңуздар.